Аллахым берекесин берсин, иншалла. Болду, иншалла. Кудайым берекесин берсин. Дагы ушул Азхари KG International, бул жерде мына биздин, мүмкүн билбегендерге, азыр бул Азхари KG деп медиа портал, атайын динди мына биздин массалык маалыматтар тармагында таркатууга салым кошуп атат деп аракет кылып атабыз. Ошонун ичинде бир нече бөлүм бар. Азхари KG өзү бар, анан Азхари KG International дегени бар. Бир топ устаздарды чыгарабыз, азыр мына устаздардын баарынын сабактары чыгып атат. Анан Азхари KG Куран деген бар. Бул каракелердин кызматы болот, кудай кааласа, келечекте. Анан Азхари KG Women деген бар, аялдарга өзүнчө атайын сайт ачылып, ошол жакка кызмат кылынат. Анан Азхари KG жаш балдарга Kids бар. Азхари KG Kids деп ушул атайын медиа порталдын ушундай бир нече тармагы ачылмакчы. Азыр үчөө, төртөө жүрүп атат. Баардык мына соц тармактарда улам ачылып, көбөйүп атат, кудай буюрса. Ошого кызмат кылып келатат дагы мындан ары ушул кызмат кылат деп үмүт кылып, анан чогуу иш алып барабыз деп ушуну кылып атабыз. Ушундай ыраазычылык кат устаз Каныбек Баргыев мырзага. اللهم صل على Мындай сүрөткө түшкөндү эле билбейт экенбиз, мындай кылып көздөн. Кудайым берекесин берсин. Мына бул жерде дагы ушундай эле ыраазычылык кат. Бизде Египеттен келген устаздар бир топ, бул жерде баары көпчүлүгү Египеттен окуп келгендер. Дагы ушундай бири азыр мына өзү жаш болсо дагы устаз Белек Турдалиев мырзага биздин Молдо Сабыр дамла өзү ыраазы болуп, акыйда тармагында ушинтип салым кошуп сабак берип атканына ыраазы болуп, биз акыркы дамланын өтөрүнөн бир 3 күн мурун зыяратка барганыбызда Сабыр дамла баягы ошондо дагы болуп аткан нерселерди көрүп турат экен. Алла ыраазы болсун, кудайым берекесин берсин, иншалла. Сабыр дамла айтты, азыр жанагы Бадул Амалини, Сиражиддин ошонун сабагын чыгарып атат да, анан ошону азыр Бадул Амалинин сабагын абдан жакшы чыгарып атат да деди, ошону улантсын деди. Дамла акыркы сабакты көргөн экен, ошол жагыптыр жанагы форматка чыгып атканда. Иншалла, кудайым берекесин берсин. Эпкен доз алып койсуңуз деген. Устаз Эмилбек Асылбеков жок экен. Абдуга берели. Абду алып койсуң. Келиңиз, Тараке, Абдурахман Тараке. Иншалла, кудайым берекесин берсин. Азыр иншалла. Бул караке, бул өзүңүздүкү. Тиги деп эменики, бул өзүңүздүкү. Азыр неме болуп, бул жерде келген дамлалар албай калбадыбы? Ошолорду берели. Бул жерде дамлалар турат. Болду, кана. Безат дамла кимдер алган дамлалар? Кимдер бар экен? Кана, Бактыяр кызы. Ким бар? Неме? Жон Мухаммед. Жеңиш дамланын жанында отуруп, Жеңиш дамланын жанында отуруп. Жок, сиз жаңысыз, жаңысыз. Сарайын.